Эмне кыласыздар? Адвокатыбыз. Мен частный жой. Киришке Жүр, жүр. Хакыңар жок силерде. Nima haqinglar bor kirishga? Жүр, жүр, жүр. Bu yer частный yer. Эжеке, мындай мыйзам деген Прокурор нерсе. Bilan kirasizlar, yurist bilan kirasizlar. O'zinglarcha kirmaysizlar. Камерага эмес, эжеке, камерага асылба. Болбосо Qani, давай, давай, chiqinglar. Chiqinglar, давай. Chiqing, chiqinglar. Жок. Jurnalistimiz, bu emas. Давай, Тарт, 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 мына могу шарттарды тарт, эже, эже, ай, камераны сындырасыз. Mana men so'yla. Сеничи баскынчы дейт, сени баскынчы дейт. Сеничи баскынчы дейт. Эмнеге баскынчылык кылып атасың? Эмнеге тартасың? Камерага. Kamерада biz qiyinlik qilamiz, shuncha odam. Камерага дебеңиз, эже. Tekshirasanmi? Shuncha odam qiyinlik qilayotgan yer. Баскынчы дейт. Chiq, yurist bilan kirasan, yurist bilan. Давай, chiq. Yurist bilan kirasan. Микрофонго тийбеңиз. Chiq. Nima Tortinglar. Tortinglar videoga. Ayol kishiga qilayotgan. Баскынчы дейт. Биз бала багабыз. Биз бала багабыз ушул менен. Тиричилик кылабыз жерде. Bola, boqasanmi sen? Бала багабыз. Иштейбиз. Бала чакабызды багабыз. Nima, nega, nima bunaqa qilasiz? Chaqma yoqqa. Баскынчы дейт. Баскынчы дейт. Эжекелер, подождите. Доказывайте. Сейчас. Nimani доказать qilamiz? Ha, tozamiz biz. Hammamiz санэпидстанциядан o'tganmiz. Санэпидстанция жер dori edi, bor yo'q. Что так орете? Сейчас, сейчас. Эжекелер. Мы же покушаем, мы клиенты, мы имеем право, что мы покушаем. Что орете так? Мы же кыргызы, я так, что орешь? Что орете? Вы что так орете? Значит, не знаете. Эжеке. Urush tez tugab qoldi. Эжеке, мыйзамды билесиздер да, туурабы? Мен уже 5 минут отурган жокмун. Үчтө, төрттө таракан тартып койдум мен. Таракан, э? Таракан, вот девушка неме кылдым, көрсөттүм. Эжеке, атыңыз ким сизди? Атыңыз ким? Милиция кызматкерлерин чакырдым, каяка качып атасыздар эми? А милицияга жооп бересиздер силер азыр келсе. Камерага тийбеңиз. Мы посидим, вы так что-то себя вообще неправильно ведете. Знаете, у вас аж Ассалому алейкум, байке. Кандайсыздар? Менин атым Али Эргеш болот, Эл билсин долбоору. Достор, кухнянын заготовкасы ушундай абалда, бул жакта аялдар азыр бир аз агрессияга кетишти. Мына көрүп атасыздар, бул жакта стройка уже и так далее. Байке, атыңыз ким сизде? Ушундай заготовка кыласызбы? Ооба, ушундай. Болбойт да, билесизби, мындай антисанитария деген нерсени түшүнөсүзбү? Санитария турупту. Кайсы санитария? Каны санитария? Кайсыл санитария? Кайсыл Сен санитария? Удостоверениең барбы? Удостоверение чечеби? Мен берейин. Удостоверение бул частныйдын ба? Удостоверение керекпи? Кач. Удостоверение керекпи сага? Кече, сөгүнбөй сүйлө, милиция кызматкерлери келип атат, жооп Бар бересиң. Боюна. Милиция кызматкерлери келип атат. Бар, алып кел. Милиция азыр келет. Ruxsat olib tortasan-da, uka, oldin so'ranasan-da, shart. Yo'q, o'zichi shart kelmasdan tortmaysan-da. Кыйкырбагыла. Yo'q, tortishga haqqing yo'q-da, uka. Oldin dokumentni so'raysan. Мен түртөңүз, түртөңүз, түртөңүз. Мен токто. Кыйкырбагыла. Кыйкырбагыла. Байке, кыйкырбагыла. Ya olaver, nimani olsang. Мы же взрослые люди. Санэпидстанцияга. Эжеке, менин операторума тийбеңиз, бул кылмыш буга тийгениңиз. Мына таракан, вот таракан. Ак Бура деген кафе экен. Жок, эмнеге бул жакта агрессия берип атат алар, мен түшүнбөй атам. Мен Кандай? азыр отурганда силер вовремя келип калдыңар. Достор, бул ашкананын жетекчилери толук турда мындай агрессияга өтүштү. Нападение на Санэпидстанция kelib нападение на журналиста деген статья бар. Аны баарыбыз эле билебиз. Biz aqcha bilan qutulib ketamiz hamma yoqdan. Bizni-chi гонять qiladi bu yerda. Biz mana shu коммерческий ishxonalar qilib beryapmiz hozir davlatga pulni. Азыр милиция келгенде разбирать этебиз сен менен отдельно. Bunaqalarni ko'p ko'rganmiz. Ko'rganmiz. Hozir Эжеке, агрессияны мен бердимби, буларбы? Жок, булар берди, биз көрүп турдук. Ошол чыдабай кеткен турбадык. Мен түшүнбөй калдым да, мен кирдим. Мен өзүмдү тааныштырдым бул жакта. Агрессия эмне үчүн мынчалык көтөрүлдү буларда, мен түшүнбөй атам. Жазыңыз, жазыңыз. Yozamiz. Biz yuristimiz keladi desak ham ko'rmadinglar. Kelsin. Kirib Prokuratura yopirilib kelib dedingiz. kirdinglar, ha? Ha, prokuratura Yopirilib kelsin. kirdinglar. Biz yuristimiz, advokatimiz kelib, yoninglarda turish kerak edi. Keyin kirib olishinglar kerak edi. Prokuratura Shunday kelabi? yopirilib kirib Prokuratura keldinglar. kelabi? Ha, chaqirdik, keladi. Менде бир суроо пайда болду да, бул прокуратураны чакырабыз деди. Прокуратуранын номери аларда кантип пайда болуп калган? Ошол суроо мага кызык болуп атат. Алар менен связь. Прокуратура кантип булар менен байланышта? Мен ошол суроону эжекебизге азыр узатып көрөм. Эжеке, прокуратура келеби? Tekshirish uchun kel. Sanitsansiya kelish uchun aniq nima yozadi? Предписание Ha, keladi. Предписание жазып, biz tekshiramiz deb keladi. Байке, сиз Sen de мыйзамды kelib билесиз да, туурабы? Yo, kelib Жок, unaqa экөөбүз ishga тең yo'q ekan. Экөөбүз тең мыйзамды билебиз, туурабы? Бул жак коомдук жай дейт. Сиз үйүңүздө эмес. Сиз элге тамак берип атасыз. Элге тамак берип атасыз. Бул мыйзам, биз журналистикада 4-статьясында элдин кызыкчылыгына, ар бир алардын ден соолугуна пайдалуу, зыяндуу нерселерди толук түрдө непосредственно көргөзүп бергенге жол берет эжеке. Эгерде мен сиздин үйүңүзгө бастырып кирген болсом, толук түрдө сиз сотко кайрылыңыз. Бирок бул жер коомдук ишкана. Мен сизге бир суроо узатам. Бир суроо узатам жетекчи катары. Бул тамак качан даярдалган? Мен сизге обычный вопрос. Маркировка деген нерсени түшүнөсүзбү? Endi tayyor, hali bu issiq, sotilgan yo'q. Бул жакта ситуация мындай болуп атат да. Журналистикага тоскоол болуу фактысы бар. Бизге соп-сонун бир нападение болду да бул жерде. Да, имуществого зыян жеткирүү фактысы менен мен сааттарынан бери үзүлүп кеткен бул жерде. Эжеке, келиңиз. Эжеке, 102 сизди чакырып атат. Келиңиз. Эжекебиз, бир. Тартпайт эже, келиш. Эже. Ушул эжеке 102ге мындай милиция кызматкерине моюн бериңиз. Моюн бериңиз. Хорошо. Моюн бериңиз. Моюн бериңиз. Келиңиз. Сиз администраторсузбу, эмессизби? Администратор emasman, shu yerda ishchiman. Эмне кылып иштейсиз? Сервировкада ishlayman. Охранник ошо. Kelsin. Келсин, келип, келсин. Sen законду кыйын берсең, качып кеткен Акаевди тутуп келип төлөтпөйсүңбү? Кыргызстанда Акаев при чем бул жерде? Акаев при чем? Бакиев при чем? Кыргызстанда оңбосоң, биз Акаев, жерде Бакиев при чем бул жерде? Бала багам деп жүрөбүз бу жерде сен. Законду кыйын билсең сен. Бар, Акаевди таап кел, Бакиевди таап кел, эмнеге? Кыргызстанды оңдоп кой. Отуруп колуңан келсе. Endi kelib bu yerda kim ishlaydi, nima, mana biz Эжеке, suratga милиция olgani кызматкерлери келгенден кийинки Yo'q. өзгөргөнүңүздү байкадыңызбы? O'zgardim, men o'zgarmadim, Менин men вообще камерамда бар. yo'q edim. Бул эже азыр. Байкелер, байкелер, силер Гаңгырбаш деген бул не Жерге барып иче бербейсиң. Сиз ким болосуз? Мен ушул жерде чай ичип чыгып атсам, гаңгырбаш дейт. Бул жактагы атмосфераны силер бир аз туура эмес түшүнүп атасыңар да. Силер келерден мурда бул жакта ызы чуу болгон, аябай ызы чуу болду. Потребительдер таркалашып түшкөн бул жакта. Клиенттер. Бул жакта таракан басып кеткен кухняны. Ошол нерсе үчүн агрессия болуп атат бул жакта. Ошо азыр тынчтанып. Мынакей, достор, биз араң кирдик, ушундай аябай чоң тоскоолдуктарды жаратышты биздин кирүүбүзгө. Анын да себептери бар экен. Себеби дегенде, мына момундай шартта даярданат экен тамактар. Могу таракандарды өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Мынакей, элдердин мына отурган нааразы элдер, мына көпчүлүгү акчасын төлөбөйбүз деп чыкты. Себеби көбү 5-6дан таракан көрүшүптүр, табагынын ичинен, столдун үстүнөн, столдун астынан. Мына ушундай шартта жасалат тамактар. Мына бул столдун үстүндөгү тазалыкты көрүп алыңыздар. Мынакей, дагы бир тараканыбыз чуркап жүрөт. Мына биз ушундай таракандар менен элдерге тамак берип атышат. Анан бизди киргизбей аябай чоң тоскоолдуктарды жаратышты. Биз 102 кызматына кайрылууга муктаж болдук. Бул эмне экени белгисиз. Булар бизди киргизбей тоскоолдук жаратып аткан учурда ушул жака кулпу салып, моундай жыгач тиреп жетишишти. Бунун ичинде эмне бар экени сыр бойдон калат. Себеби бул нерсе, бунун ичинде аябай бир ыңгайсыз житкелип атат. Менимче, бул бузулуп кеткен эски эттер болушу мүмкүн да. Мынакей, мына этти туураган, бөлгөн жери ушундай абалда экен. Мен бул жерге 100% кепилдик берем, бунун ичинде бузулуп кеткен эт бар. Себеби жыты бир укмуш бир жыт келип атат ушул жактан. Биз менен урушуп аткан маалда кухняны жыйнап жетишишти. Жыйнагандан кийинки абалы ушул. Мынакей, бул пияз аралашкан, эч кандай маркировкасы жок, үстү жабылган эмес. Мынакей, мына эттер ушундай абалда сакталат экен. Камырдын үстүндө мына бирөөнүн жынсы шымы турат. Бул кандай шарт, кандай көрүнүш, мына өзүңүздөр көргөндөй. Жыйналгандан кийинки процедура ушул, мына. Жыйынын алгандан кийинки бул эт экен, картошка экен, бул жакта пюре экен. Баардыгы ачык, баардыгынын маркировкасы жок, жыттары ыңгайсыз. Бул жерде тууралган эттер, шорпо. Мына шорпонун ичине кастрюлдун капкагы малынып калган. Мына ушундай бойдо сакташат, сакталган. Так нельзя. Биз силерден тазалык сурап атабыз. Тараканыңар жүгүрүп жүрөт. Шашлык мына эжеден заказ кылдык, жедик. А чё проблема сейчас, мен түшүнбөй атам силерге. Каяка качып атат хозяиниңер? Кана жана кыкырып аткан, өкүрүп аткан катын. Бияктан таракан түштү, тартып алды, буларды чакырды. Барып мен шашлыкчы гана семиз бала, ошону чакырдым. Могу шашлык эмнеден жасалган? Свинина эмеспи десем, жок, эже, мен жасадым, все нормально, все хорошо деди. У меня сейчас желудок болит. Я могу спокойно азыр экспертиза кылдыра алам да. Ушинтесиңарбы? Болгону кичине тазалыкты карап койсо, эчтеке болбойт. Мына кыргыз эжелер бир жакшынакай иштей берсин. Кто вас мешает? Че то мен түшүнбөдүм силерге. Биз отурабыз. Андай болбой эле жакшы, өзүңөргө уверенный болсоңор, киргизип койсо болот го, туурабы? Вот кир, мына биздин тазалык, мына биздин кухняда эмнеден качып атасыңар? Кана жана сүйлөп аткан. Мен сизге эчтеке талап кылып аткан жокмун. Сиз ушул жерде кыргыздарды өзүңөрдү багып атат экенсиңер. Я рад прям чо ошол нерсеге. Бирок тазалык деген нерсе болобу, байке? А көрүп атам мен тазалыгыңар кандай. Мына жерде кандай бир наглый нерсе. Качпасаң, ошого 30 000 минип атасың. Жөн айтсаң, антип жөн айтсаң, жөн айтсаң, жөн айт. Ар ким тирилик үчүн кылып атасың. Жөн мен качлап койдум. Же берип койдуңбу бирөөгө? Подождите, подождите. Нет, подождите, подожди. Я спокойно, до конца послушай. Мен силерге спокойно. Мен биякта. Нет, биз акчага жеп атабыз. Көш алып, тамак кылып сатайынчы. Нет, байке, байке, подождите. Байке, байке, вы послушайте, послушайте, подождите. Просто тазалыкты карап койгула, о чем проблема сейчас? Өзү негизи бул силердин ишиңер. Жакшыныраак кылып таза болсо, таракан түшүп атат, тиги эже чакырды. Таракан түшүп атат самсабызга десе, тиги аял өкүрүп, прям өзүнөн кетип атат да. Буга төртөө кирди. Жиндүү болуп кетишти, жөн эле футболкаларынан жулчу мына кыздарынчы. Анан биз келдик. Эй, алгонуңу десек, бизге асылып кетишти. Ата пата пата пата, пата пата пата. Так нельзя, балдар. Нельзя. Эгер бизге окшогон 5-6 ушундай кичине эме кылып койсо, баары таза болот. Буюрса, эртең бул жер таза болуп калат. И вы дальше будете работать. Ушундай эттер ушундай шартта сакталат экен муздаткычта. Мына муздаткычтын абалы ушундай. Бул жакта аралаш баары, мына чийки эти. Чынында бир түшүнүктүү нерсе, мына приправа, приправанын үстүнө эле мындай пакет коюлган. Бул эмне? Эт, эт менен алча аралашкан, май, майдын астында боор, боордон бруцеллез жугары менен эч кимдин иши жок. Мынакей, достор, ушул биз өзүбүз бере турган маалыматты биз эмес, мынакей кардарлар айтып атат. Сырттан көргөн адамдардын сөзү, бизге эч кандай маалымат берүүнүн деле кереги жок болуп калды. Биз төртөөбүз киргенде бул жакта аябай чоң тоскоол жаратуулар болду. Бизди киргизбей 20 чакты адам чоң талап, чоң тоскоолдуктарды жаратышты. 20 адам жабылып, бизге телефонубузду сындырып, микрофонубузду колубуздан жулуп, камерабызды жулуп, бизге нападение кылышты. Ошондуктан биз 102 кызматын чакырууга туура келди. Себеби бул жакта адамдардын баарынын нааразычылыгын көрүп турасыздар. Столдордун үстүндө чуркаган таракандарга жана башка бул жакта болгон санитарный норманын бузулушуна, өздөрүнүн талабы тебелеп аткандарына күйүп бышкан мына кардарларды көрүп жатасыздар.